Саламатсыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр! Нарын шаарындагы Жапар Чолпонбаев атындагы № 13 орто мектебинин 1-А классынын окуучуларынын алиппе менен коштошуу кечесине кош келипсиздер. Сабактын максаты менен тааныштыра кетсем, билим алуунун, китептин пайдасын билүү менен эске тутуу, кабыл алуу жөндөмдөрүңөр артат, көркөм айтууга көнүгөсүңөр, мекенди сүйүүгө, адептүүлүккө тарбияланасыңар. Бүгүнкү сабагыбыздын алтын эрежеси: сүйлөйбүз туура, так, ойлонобуз бат, көңүлүбүз шат болсун, балдар. Билим шам, милти койсоң, балбал жанат, жолуңду айсыз түндө жарык кылат, сырларын табигаттан ача билген дүйнөнүн көркү ачылат билим менен. Коңур күздө мектеп босогосун биринчи аттаган жаш бөбөктөр жаркыраган жазда алиппе китеби менен коштошуп жатышат. Алиппе деген алтын жол. Силерге билимдин чыйыр жолун салып берди, балдар. Билим сапарыңар байсалдуу болсун. Колуңардагы шамсымал мектептен алган билимиңер турмуш жолуңарды жарык кылып турсун. Жүрөгүңөрдө ыймандын, үмүттүн, жакшылыктын шамы өчпөсүн. Бул майрамды белгилөө, жакшы салтка эл күбө, улуу, кичүү, кары, жаш, келгиле, бүт келгиле. Сөзүмө кулак салыңыз, бир серпилип алыңыз. Алиппеге арналат бүгүнкү салтанатыбыз. Билим түгөнбөгөн кенч, байлык. Ийгиликтин эң жемиштүүсү билим. Билимге баа жетпейт. Билим эч качан соолубайт жана какшабайт. Аны эч ким уурдап ала албайт. Билим сага гана тиешелүү. Элибиздин асыл сапаттарынын бири билимге умтулуу. Билимге умтулуу, илим билимди сыйлоо адептүүлүктүн, аң сезимдүүлүктүн белгиси. Азыркы кырдаалга байланыштуу аралыктан окуп жатсаңар да, ар бириң жоопкерчиликтүү мамиле жасап, билимге умтулганыңар мени кубандырат. Өстү мына боюңар, өстү акыл оюңар, бактылуу балалык өткөрүп, байсалдуу болсун жолуңар. Кечээки эле мотурайган жаш бөбөк бүгүн мына алдыңарда жаш чырпык, күлүп турат, күйүп турат көздөрү. Балдардан биз таппайбыз го бир кынтык. Көз салып караңыздар боюбузга, тилектеш болуңуздар оюбузга. Куш келипсиздер, ардактуу меймандар, алиппе менен коштошуп тоюбузга. Алиппе менен кошо айтышып жатабыз. Эми колго башка китеп алабыз. Ата эне кубан, орток бол, сапаттуу болуп чыкты балаңыз. Өрчүп билим Марска да бир күн жолдор ташталат. Ааламга жол дал ушул алиппеден башталат. Ажыраган тамгалар баарыбызга жат болду. Алиппе сүйүксү ачып берди ак жолду. Тамгалардын баардыгын алдык толук үйрөнүп, керек болот жамалар жашообузга күндөлүк. Китеп алиппем ар күнү окуп атамын. 36 тамганы ойдогудай жаткан. Деген алтын жол алып барат бизди алыска, эмгекчил болгон бол, сөз тийгизбе намыска. Билимдин бийик баскычы, көрсөтүп туңгуч жарчысы, ачып берген төл башы, алиппем алтын ачкычым. Бүгүн бизде чоң майрам, алиппенин майрамы. Илим менен билимдин ушул китап каймагы. Гана эмесе бири бирден тамгаларды айталы. А деген замандаш, ачып көңүл саламдаш, адам катар бирдейбиз, айланайын замандаш. Айткан күндө акылын, акыл сөздүн асылын, ата энем алиппем, ардактарым жакын. Берер нандын жарымын, бербей жандын жарымын, бербесең да төгүп тур бешенеңдин жарыгын. Гүл экенин өмүрдүн, гүл экенин көңүлдүн, Гүлай эжем айтканда гүлгө күндөй төгүлдүм. Дос таанышты сатпаса, дайыны жок какпаса, дени таза сак болот, тилин таза сактаса. Катар менен санасак, э тамга саталат, бир окусаң э болот, бир окусаң э болот, эки башка о болот, эки башка ко болот. Дагы бирок бар эки кулагы уятташкан тамга деп буну биз эске туталы. Жакшынын бир белгиси жаман болбойт мактаса, жамандын бир белгиси жакшы болбойт таптаса. Жаман менен жакшыны жаңылбастан бөлө бил. Жаманды да тепсебей, жакшы жагын көрө бил. Энди болуп досторум, зыян кылбай эч кимге, зарыктырбай жардам бер, жалыкка атайын эге. Ишенимдегин этпейли, изги таза наристе, илберинки кыймылдап, ийкемдүү болар ишке. Боздон чыкпай мурундан чыгам, ошол үчүн мурунчул деген сөздү угам, бирок менсиз көйнөктүн жеңи кайда, кыздарым менин. Өзүм баарын билем деп, өзүм эле кыйын деп, өйдө төмөн. Урунба, өктөн, ыксыз, ис кылсаң, Экөө эсен чынында. Буга биринчи салам айтам ийилип, саламаттык тилейм, сыркоолосо күйүнүп, сабак берген эжей менен сыймыктанам сүйүнүп. Эң эже, бул сизге. Улуу кичүү бирөөнүн уурдабаймын буюмун, урушпаймын жөнү жок, уят менен ыйыгым, убадага бек турам, убагында иш. Үйрөнөм китептен, үйрөтөм мамака. Мени билбей койгон, мен ха деген тамгамын. Чындык сөз ар качан чычалабай угуптур. Чапал болбой жашыңдан, чымырканып эмгек кыл. Чегирткени өлтүрбө, чымынды да аягың. Чырбык талын сындырба, чиркейдин бил абалын. Ушул колдо ишенип, шыбыр кыбыр сөздөргө шашмаланып чала иштебей, шыктуу түрдө өнөргө. 30-орунда шар тамгасы мен болом. Борщ ичсең тамак, ящикке бирдемсе салат. Ичкертүү белгиси мен сөздүн ортосунда жана аягында келем. Алдындагы тыбышты жумшартып берем. Эстүү бол билимге, эне атаң кубаткан, эбиң менен эркелеп, эстүү бол эртелеп, эмгек жолун уланткан. Мен ю деген тамгамын, мени унутуп калбагын. Адам бириккен я деген тамгамын, акыркысы мен болом, 36 тамганын. Колума алсам шамынды, качамын деп каныңды, дара сууга көмүртүп, үркөр айтып көмүртүп, кирдим барын жоотуп, жолого айдап куудум, айлы шашпай качышты, жылга аяктан качышты, колу бетиң таптаза, көңүлүм да башкача, тил жигимиз кош болуп, аксамга дос болуп. Рызкыңды бекерге төкпөгүлө алдарай, акарат кылып бирөөнү сөкпөгүлө алдарай, караша сүйлөп сөз кайрып турбагыла алдарай, шоктук кылып бирөөнү урбагыла алдарай, атка минсең тулантып токугула балдарай, илим билим пайдалуу окугула балдарай. Элмир эжей, биз сизди жакшы көрөбүз. Таалим алып жер жүзүн мугалимдин колунан, келечекке адымдап келет тайбай жолунан, акыл жолун таанытып, адеп менен сүйлөткөн, ата журтка жарашкан адам бол деп үйрөткөн. Эне атадай кан көрүп, эресеге жеткирген күлмүн көздүү бөбөктү гүлдөй сылап өстүргөн. Түшүп оркестр калат, өз кайгысын өз каладан жашат. Окуучуга мен топ окуткан жакшы инсан болушуна талпынат. Элмира эже, бул сизге. Биздин мектеп короосу бакыр жалган, чатырына күндөн түшкөн нур тамган, келечекке тарбиялап талпынтып, баарыбызга билим берген нур тамдан кызыктырып чакыргандай алыс жак кыял менен туш тарапка чабыттап, темир канат балапандай эңсейбиз, тез жетилип өсөбүз деп шашса. Ыраазыбыз эжекелер, эмгегиңди актайбыз, адам болуп билим алып таалимиңди тамктайбыз. Бүгүн майрам коштошобуз, узак айрылуу мектепке, алкышым чын жүрөктөн Элмира эжекеме. Казыгына күлүк атын байлаган, конок келсе күйүп пышып жайлаган, кутту үйдөн чыгарбаган куру кол касиеттүү кыргызымды айлаган. Көтөр баштуу утташым кандашым, көкүрөктө улуу намыс кайнасын, ар бир кыргыз аманаты манастын, кан тукуму укугу айланып калбасын. Күн кылбасын келген кеткен коногу, кыргыз кызы күндөй баркы жогору, а жигиттер мурзасыңар ар бириң, тексиз артсыз кул жүрүштү коелу. Бүжүрөй көтөр башты жаркылдап, нур чайысың жөөңө алтын жаап, сен падыша, падышасың эй кыргыз, атоолоруң теңир берген алтын так. Мен кыргызмын, түгөнөрдө түтөгөн, мен кыргызмын, жок болордо күчөгөн, мен кыргызмын, тарыхым бар, тилим бар, мезгилдин да ой чуңкурун түзөгөн. Каныбек Чыңышев төө жумушка келе жатса, Очоң төө жүрүп келе жатса жумушка чакырып калды конокко, чай ичип кет деп омузга. Тамак ашын түрдүлөп, дасторконун жайнатып, кумуска чай алып келип, таморуна кайнатып, кичинекей чынысы, кичинекей табагы, кичинекей кумусканын кыпын эте тамагы, аларды төө көрө албай, үркөлөп турду кабагы. Сүй баркын бил, китептин көп акылы, ким китепке дос болсо, ал ошонун жакыны. Интернет кыдырамын күнүгө, булун бурчун дүйнөнүн. Балдар менен достосом, бирок өзүм үйдөмүн. Бардык жерде заматта жаңылыкты угамын, жер тышаган мамыттай, бирок үйдө турамын. Ак калпагы кыргыздын, ак жүзүндөй нур кыздын, ак кар баскан тоолордо ак нурундай жылдыздын. Ала тоонун койнунда акыл калчап бийиктен, Ар намыстуу уулдары аппак калпак кийишкен. Улуу сөз, карылардан калган сөз, калк ичинде калган сөз, арбын жомок болгон сөз, ат көтөргүч толгон сөз. Болуптур, Манасатка конуптур, улук жашын сурасаң, 12ге толуптур, тору чарды миниптир, ок өтпөстүн кийиптир. Атышарга ок таппай, кечерине жок таппай, зың-зың этип кенебей, кара кытай манжуну кагышарга ой кылып калган экен кабылан. Жакшы көрөм күн деп дедим, күндүн жайнап күлгөнүн, тура кой деп эркелетип, көздөрүмдөн өпкөнүн. Күн чыкты карачы, күндөн биз жаралдык, күн нуру төгүлгөн күмүштөй балалык. Элимдин бейпилдигин намыска бек сатпаймын. Алыста кыргыз элим, ар дайым сезимимде. Болгон эсектерин көктөй жылдыздын, көрк ажайып көз тагдырга ээси чындыктын, Ала Тоо сат салышып бүркүт аттаган, эй менин уулумун шамал чирек өскөн кыргыздын. Сыймыктанам, мактанам, жер жүзүнө жасалам. Мен кыргыздым, мен кыргыздым, мен кыргыздын уулумун. Мен кыргыздым, мен кыргыздым, мен кыргыздын уулумун. Кыргыздан, жалын бий чыккан кыргыздан. Байыркыдан жалын бий, бактыбызга жанган бий, баш аталып кыргыздан бардыгына майрам бий. Өргө чапкан жалын жаш, өтүп кетсе табылбас. Эр жигитке шаймаша, эрги бийле карындаш, эрги бийле, эрги бийле, эрги бийле, эрги бийле. Шыңкыргана тарткандай, учуп бара жаткандай, калкыналы жарышка тайтырууну. Өтүш керек болду. Күйгү келип тилектен, күйүп жанып күн өткөн, жаның барда өчүрбө жалыныңды жүрөктөн, шарапаттуу. Жалындасын, жалындасын, жалындасын. Көдөлөрүм саа өкүздөй, набистердей балапан, Жетик сегиз тогуздон биргекте бир санасам. Чип, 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 кетпегиле арылып, арка жерден алдын алып, байрам менен дарылап, Күнчү денеңе да издеп түзөп какылдап. Мына, мына таап алдым арасынан чөптөрдү, чоң. Сабагыбыздын соңунда ата энелерибизге таазим этип, ыраазычылык билдирмекчибиз. Күндөй жаркып, мээрим төгүп, балдардын маңдайында бар болуңуздар. Ата бабаң өткөн жериңди сүй, түптүү кыргыз элиңди сүй, ата мекенге, элге Манас бабаңдай күй. Менин сүйүктүү окуучуларым, мен силердин келечекте мыкты адам болоруңарга ишенем. Майрамыңар куттуу болсун, балдар. Саламатта туруңlar. Чоң рахмат, балдарыбызга билим берип, а тамгасын үйрөтүп, жакшы окутуп, сизге чоң, бизге жакшы мугалимдерден болдуңуз. Канча ата эне каалоо айтып атат, ошолордун баарын жакшы айткан каалоолордун баары өзүңө кабыл болсун. Мына менин эки неберем дагы Элмира эже деп сүйүнүп, атыңды укканда да сүйүнүп, оку десең, ошонун баарын окуп кетирели деп бүт ушу дилгирленип атат эки неберем тең. Ушу сенин көп жылдык эмгегиңдин үзүрү, сен кенедейиңден бери, көп жылдан бери угабыз, ушу мектепте ушу начальниктин балдарын окутуп, канча баланы уядан учуруп келатасың. Ошол эмгектериңдин үзүрүн көрө кой. Үй бүлөлүк бакыт таалай каалайбыз. Өзүңө узун өмүр, чың ден соолук болсун. Ушул окутуп аткан балдарыңдын да келечектери кең болуп, жолдору шыдыр болуп, ушу биздин эжебиз эле деп өзүң дагы ушундай урматтанып, сыймыктанып тургундай бол. Алтыным, өзүңө чоң рахмат. Иштериңде такай ийгиликтер болуп турсун. Сизге кааларым чын ден соолук, узун өмүр, кажыбас кайрат, ишиңизге албан албан ийгиликтерди каалайм. Биз ушу мугалимдердин эмгегин аябай ушу онлайн сабагында жакшы билдик. Сиздерге Кудайым күч кубат берсин. Саламатсыздарбы? Мен Качканова Роза, биринчи А классынын окуучусу, Кутманова Аминанын мамасы, Жапар Чолпонбаев атындагы номер 10-мектебинин мугалими Ниязбекова Эльмира Артеловнага терең ыраазычылык билдирем. Сизге ден соолук, ишиңизге ийгилик, эл журтуңуз менен, бир туугандарыңыз менен аман болуңуз. Карантин болгонуна карабай, абдан жакшы окутуп жатасыз. Сизге көптөгөн албан албан ийгиликтерди каалайм. Эже, сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин балдарыбызды талыкпай, эмгегиңизди жумшап, жакшы билим бердиңиз. Биз өзүбүз кыска мөөнөттүн ичинде окутуп, балдарыбызды, сиздин эмгегиңизди терең бааладык. Сизге таазим, үй бүлөңүзгө береке каалайм жана ишиңизге ийгилик.